أقسام الناس تجاه القبور. адамдардын кабырларга каратылган кандай болуп бөлүнүшөт? انقسم الناس تجاه القبور إلى طرفين وسط. Шунда эле кабырларга карата дагы адамдар 3 топко бөлүнөт. 2 чектен ашкан жагы жана ортолук. قسم يغلو في القبور. Биринчи тобу ада кабырларга карата чектен ашкандар. يبني عليها المساجد. Алардын кабырларынын үстүнө мечит кургандар. والقبب. Же болбосо жана мавзолей кылып чоң бир курулуштарды турушкандар. يبني عليها الأضرحة. على الأضرحة يبني بناء. Алардын үстүнө бир мавзолей жанагындай туруп гүмбөз тургузгандар. الرخام المرمر. Алардын үстүнө бир мрамордан болгон ушундай бир чоң таштарды койгондор. والكتابات والورد. Бир кандай бир жазууларды, бир кандай мактоолорду сөздөрдө жазгандар. وقسم يمتهن القبور بالنبش يجعل يمشي عليها مثلا بالسيارات او عمائر او ما الى ذلك. эми дагы экинчи эми бул аларга карата туура эмес кылгандар. Экинчи топ болсо аларга кайрыча кемчилик кылгандар. Мисалы алардын үстү аларды касып салгандар, же ачып салгандар, же болбосо деген алардын үстүнөн басып тепсеп жүргөндөр, же ошол жерге жол салып машинанын үстүнөн айдап жүргөндөр. نعم الصحيح اننا نتوسط في القبور. туралыгы биз кабырларга карата биз ортолукту карманабыз. الاصل ان القبر يسنم يكون كالسنام ويرتفع عن الارض مقدار شبر حتى لا يوطى. نعم حتى لا يمتهن. نعم би кабырды деген негизи кандай коюлат? Ошо адам көмүлгөндөн кийин анын үстүндөгү топурагы ушундай кичине эле болуп бир карыштай болуп көтөрүлүш керек жана төөнүн төөнүн өргөчү сыяктуу эле. Төөнүн өргөчүндө эле ушундай кичине болуп көтөрүлөт дагы. Эмнеге ушундай көтөрүп коебуз? Адамдар ага бир урматсыздык көрсөтпөй, тепселип кетпеш үчүн. Белгилеп коюш керек, бирок көп эмес, ушундай бир карыштай эле көтөрүлөт. نضع عليه حجر أو حجرين فقط، حجارة صغيرة، ليست حجر كبير. Жана үстүнө бир кичине эле болгон бир таш же эки таш коюп койсок болот. Кичине эле таштар, чоң таш эмес. لا نكتب عليه. Жана анын үстүнө жазбайбыз. لا نضع عليه الورد. ورود. жана алардын үстүнө деген биз жазуу жазбайбыз дагы ошондой эле гүлдөрдү койбойбуз. ولا المصابيح. Ошондой эле чырактарды койбойбуз. ولا بناء. Ошондой эле бир имаратты, бир нерселерди курбайбыз үстүнө. ولا اسمنت ولا شيء. Жана семет менен аны кооздобойбуз жана башка нерселер менен. وسط لا افراط ولا تفريط. Ортолукту карманабыз, аша чаппайбыз дагы кемчилик да кылбайбыз. الاصل ان القبور تكون خارج البنيان، خارج الاحياء، خارج البيوت. حتى لا تكون ذريعة للشرك. негизи кабырлар деген адамдар жашап турган үйлөрдүн арасында эмес, алар ошо жашаган жактан сыртка болуш керек. Сыртка эмнеге? Ширкке алып бара турган жолду жабыш үчүн алысыраак болуш керек. داخل البنيان تكون المساجد. Ал эми үйлөрдүн арасында мечиттер болуш керек. نعم. لأننا نحتاج إلى المساجد في كل يوم 5 مرات. анткени бизге мечиттерге болгон биз муктаждыгыбыз бар. Күнүнө 5 5 мал биз мечитке муктажбыз. نعم.